Бүйісқа ғаш келіңіз деп есіктім. Бір немістің үйіне түсіп қалды. Айылдық қыз, Таластан шыққан қыз. Қырғызстанға оқшош бір чөйрөн іздей берем да. Сен ошол айылдық қыз өзгөрді бүк. Жакс менен Фриманға тоқталды. Қырғыз қазақ қоғамдық ұйымын түзішіп. Қазақ қыз бір. Анан неме мурунку жубайы менен бул экөө курбу болуп жүрөбүз. Жылына мага караганда 7-8 жолу Кыргызстанга барды. Ысык көлдү сүйөт. А буга чейин кайсы ырчылар менен иштештиңер, кимдерди чакырдыңар? Көлүн шаары биз турган шаар, бул медианын борбору. Берген турганды баалап, бардык нерсесин колго алып, адамдын биз ичине карайбыз кой. Кыргыздын тарыхына сонун чоң салым кошуп атасыз. Айелдер эмне күчтүү болгонун. Бизден кийин башка уюмдардагы ошондой системага өтүштү. Эмнеге кыргыздардын жылдыздарын колдоо менен баштадың? Эмне үчүн казактардыкын эмес? Достор, азыркы тапта куруу иштери жүрүп жатат. Жакында эле үйдүн бетондору коюлду. Эртең менен эрте турганда мен дайыма ушул кайнап жаткан иштин үндөрү менен ойгоном, анткени жакын жашайм. Анан терезени баш багып караганда, кофе ичип атканда үйдүн салынып атканы, иш кайнап атканын баамдап көрүп, ичимен жыргап калам. Үйгө буюрса дагы жакындадык, дагы бир кадам жакындадык деген сезимдер менен ойгоном. Сиз дагы кыялдарыңызды мен сыяктуу орундата аласыз. Дастан Ситиден келип, үй алып, мага кошуна болуңуз. Сизди күтөбүз. Салам, достор! Бул Германия, Кёльн. Жана ошо Германияда, Кёльндө жашаган жакшы тынчыкма адамдар менен маекти курабыз бүгүн. Бул адам кызыктуу болот деп ойлойм, анткени кыргыздын дагы, казактын дагы маданиятына салым кошуп, Германияда болсо дагы кыргыз таланттарын колдоп келаткан айым Гүлмайрам Чийдем. Мурас кыргыз-казак коомдук уюмунун төрайымы менен жолукканы атайы Кёльндөгү жаңы үйүнө конокко келдик. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Гүлмайрам Чийдем. Саламатсыздарбы? Үйүбүзгө кош келиңиз деп эсиптим. Саламатсызбы? Мен Назира менен курбу болгондуктан Наз ош үйүбүзгө кош келдиңиздер. Сиздерди ушул жаңы конушубузда тосуп алып жатканыбызга абдан кубанычтамын. Бүгүн өзгөчө күн, күндө чайыттай ачылып, күн дагы биз дагы кубанып толкунданып турган учурубуз. Бул Германияда негизи эле үй сатып алыш такыр оңой олтоң иш эмес экен да. Анан мындай жер үйгө атайын таш бакалары, бакалары, мышыктары менен кошо көчүп келип, анан ошо ийгилигинин үстүнө чыгып калдык. Бул аябай сонун бир сонун жакшылык болуп атат. Жакшылыктын үстүнө жакшылык кошулуп атканы бизди дагы абдан кубандырды. Азыр буюрса үйгө кирип дагы сонун темаларда маектешебиз деген ойдобуз. Кыргызстандын кайсы бир элеси келип атат бул жакка келгенде? Мурунку үйүнө барганда кабат үй эле, анан бул жакта болсо кадимкидей короодо, биякта балчык кырдыңар, бакалар бар, кечинде чардашат экен, чынчыктар сайрашат экен. Анан таш бакалар кескелдириги жүрөт, анан күлүп атпаймынбы сонунго деп. Бул Германияда немистер кадимкидей жаратылыш менен жоорулушканды, жаратылышты аяганды, алар менен сезим менен эсептешкенди сомдешеткен э? Ооба, сиз туура айтасыз. Немистер ошон үчүн жана көп кабат үйлөрдө бул Кёльн шаары өзү негизи 1 миллиондон ашык адам жашагандыктан, көп немистер көп кабат үйдө жашагандыктан булар өзүңүз байкап баамдагандай жанагындай саякатка көп чыккан да ошодон да. Көлдүн жээгинде, таратылыш койнунда жана жөн эле сейилдеп километр жерлерди басып ошентип активдүү бир эс алганды абдан жакшы көрүшөт. Анан мен өзүм дагы кичине шаарда чоңойгом, негизи жер үйдө чоңойгондуктан мага дайым эле ушул бир мындай бир бакча, анан мөмө жемиш өссө, анан ушундай бир бакалардын сайраганы, чымчыктын сайраганы жетпей эле тарта берди да. Анан жолдошума деле айта бердим, качан жер үйгө көчөбүз, жер үйгө көчүш керек. Анткени баары бир биз кыргыз болгондон кийин
кыргыздар деле жаратылыш менен эсептешип, ымала жумала болуп, анан мындай Кыргызстанда балким элдер баалабайт чыгар. Мисалы, мен өзүм төрөлүп өскөн жеримде коңшулардын баарынын эле бакчасы бар, баарынын эле алма, алмурут турат, анын баарын баркташпайт да. Бул жакта ал бул люксус да. Ай, алма багым бар, мындай жашыл чөптөрдү көргөнүм ошол менен мындай жашыл бир айлана чөйрөдө эле курчалганың бир рахат да. Анан ошол эле мага мынтип кой бербей койду да. Баары бир деле жанагы эме деген сөз бар го, кызды айылдан алып чыгып кетсе бирок болот, бирок айылды кыздан алып чыгып кете албайсың депчи. Мен өзүм жөндөн эле айтып калам, кээде ошо айыл болсо ал макалда мен болгондо мындай айтам да, Гүлчөтай кызды алып кеткенде да Гүлчөтайды алып чыга албайсың депчи. Мен де ошол, мисалы өзүң деле көргөндөй, мына казан да, печка, мындай баары бир ушул бир Кыргызстанга окшош бир чөйрөнү издей берем да. Анан ошон үчүн ушул бүгүнкү бул үйгө дагы көчүп келип калганыбызда ошо мен ичимдеги болгон бир тилектерим, мен кое бербегени дагы түрткү болду болуш керек. Гүлмайрам экөөбүз эми курдаш курбуу болгондуктан ушу Германияга келип, анан ушундай жакшы адамдар менен жолугуп, таанышып, дос болуп калганыма абдан кубанычтамын. Ошон үчүн биз сиз деген ортодогу дубалды алып салалы, этикеттерди көнгөн адатыбызга сеңге өтүп алсак, мындай дагы жакыныраак ичибизди ачып сүйлөшкөнгө ыңгайлуу болот эле. Көрөрмандарга түшүндүрүп кетели. Анан Гүлмайрам, канча жылдан бери бияктасың? Туура айтасың, мен сени Назош деп эле кайлайм. Мен Назош деп айтсам мындай барьералар алынат. Мен бул Германияга келгениме быйыл 14 жылдын жүзү болду. Мындай башында айылдык кыз, Таластан чыккан кыз Германияга келди, анан эмне болду, эмнелер менен бет келдиң? Сен ошол айылдык кыз өзгөрдүбү, кандай деңгээлде өзгөрдү, эмне болду? Анткени мерген турган менен маек кылганда көп кыргыз интеграция боло албаган, өкүндүрөт деген сөздөр козголуп кетти да. Сенде эмне өзгөрүүлөр болду? Келгенде кантип кыйынчылыктар менен беттештиң? Мен эми келгенде классикалык жол менен, баягы көп кыргыздар келген сыяктуу эле бала багуучу программа менен, аупер деп коет, ошол программа менен келгем. Бир немистин үйүнө түшүп калдым. Мындай биринчи келгенде эми жеттим Германияга деп эйфория болуп, неужели мындай Германия деп аябай сүйүнүп, 3 ай билинген жок. Анан 3 айдан кийин өзүмдү аябай мындай бир бул жакта бөтөн сезе баштадым, кыйналдым. Көп нерселер билинип атты мага, мындай туура эмес болуп атканы, жана ошол эле кыргыздын ар дайым кечиккен сапаттары. Анан кийин мындай бир алдын ала айтпай, мындай бир аз убакыт калганда айтып, бир пландарда немистер деген план менен жашаган адамдар да, структура, план. Мен ошол структура, пландан кыйналдым башындачы. Анткени аябай таң калат элем да. Мен бир декабрда чыга турган отпускамды эмне үчүн мартта айтышым керек депчи. Көрсө немистер мындай 1 жыл алдын ала план менен жашайт экен да. Мен декабрдын мынчасына мынчасына чейин учуп кетем бул жака, мынчасына мынчасына чейин бул жакта болом деп алдын ала бүт билеттерин алып даярдайт экен. Мен ошол сапаттарына абдан таң калгам да. Кандай бул, 1 ай калганда деле кылса болбойбу деп. Анан ага деле убакыт өткөн, убакыттын өтүшү менен мындай канчалык ошо немистер менен аралашып жүрө берип, андан кийин социальный жыл деп коет, социалдык программа, бул карылар үйүндө 1 жыл волонтер болуп иштедим. Мисалы немистердин үйүндө балдарын багып, үй бүлөлүк бири бирине болгон мамиле, балдарга болгон мамиле, аял күйөөсүнүн мамилеси жана күнүмдүк структурасын үйрөнсөм 1 жыл. 1 жыл мен мындай жумуш, коллегалар кандай болот, немистер жумушта өздөрүн кандай алып жүрөт, ошону үйрөндүм. Мен Германияда келген, мисалы ар бир кыргызга ошондой программаны сунуштайт элем. Анткени мен даже керек болсо күйөөмө деле тамашалап айтып калам, сен мендей болуп немистер менен бир чатырдын астында жашап көргөн эмессиң, бул жакта төрөлүп өссөң дагы мендей болуп 1 жыл жашаган эмессиң, мен сага караганда көбүрөөк билем деп эле тамашалай берем да.
анау ансаңар айтып қалат, оа, тура айтасың, мен ал бұл жақта атынесін үйінді чоң ойп өссі, мен немістермен ұшы бір жыл бір үйді тұрып уақыт өткіздім, ұшы оның үшін маға бұл чоң бір плюс алып келді. Волонтердық жылдағы плюс алып келді. Анан адан кейін университетке тапшырып оқып, Гамбург университетіне тапшырып кеттім. Бірінші екі жылда мен дай бір чемоданның үстіндегі жашау болды да, мен де че, дай, кетем, дай, бұл жақта қалбайым, мен де бірінші үш жыл ұшындай болып өтеткен, мен білмеймін башқаларда қандай, мен де ұшындай болды да. Мен кетем да, бұл жақта қалбайым, мен мекенім Қырғызстанда деп. Анан оқуға тапшырып, оқуға өткеннен кейін, емі оқымды аяқташым керек деп, анан оқып жатқанда, орталып қалғанда тұрмыш қачып кетіп, анан ошондо бір 5 жыл болғанда, анан кейін мен біротолу Германияға қаларымды түшіндім. Анан біротолу Германияға қаларымды түшіндіп, анан анда ұшыл жаққа концентрация қылайын, көрек интеграция қылайын деп. Мен азы, мысалы, сен сұратпайсың ба? Мында интеграция жөнінде сөз, мен азырғы күнге чейін деле 14 жыл жашасам деле күнді азырғы жұмысымда деле коллегаларыман көп нәрсені үйренген қаракет қылам. Үйге келгенде мысалы жұмышта немістермен тенгтайлашып немістер дейле жүрім. Алардан мысалы өзімді мындай мен бір чет елдік мен деп сезбейм. Немістер маған андай бір ешқандай сезім бербейді. Алар емгекті балаған, ұшындай қалқ болшат кен, емгекті, біліміңді балайды, сыйлашат, анан өзіңдің жұмышыңды тақ жасап, уағында барын атқарсаң, сыйлап қана тұрады, еч қачан бөлбөйді, бөтен деп көрбөйді. А үйге келгенде мен бар үр, мұндай бір ортоны тапқанға әрекет қылы өрім, өзіңділе көрсетсең керек, мысалы, немістердің тамағына көн албай қойдым мен. Үйде көбінше қырғызша тамақтарды жасаған әрекет қыламын. Баяғыли гүлчеттай, бешбармақ, манты, плов дегендерді мен шығара алмаймын да, менюманша. Жолдошым деле антип сұранбайды, бірақ өзім үшін мен бәрібір ошол қырғыздық ошол жағымды шығарған жоқпын. Керек болса жұмышта коллегаларыма таныштырып, там бірдеке іс шаралар болғанда, мысалы, бұл біздің борсоқ, біздің самсы деп, біздің ошо тамақ аштарды интеграцияланға әрекет қылам. Анан бұл ар бір адам арғанда интеграция болады екен да, мысалы, Германияға келгендер немістермен жуырылышып, башында бір еле сұрауыны чече алыш керек, мен бұл жақта қалам. Же кетем деп. Кетем деп, чемодан үстінде отыру берсең, мен ошоны көп учурларды байқап қалдым. Чемодан үстінде отыру берсең, же таяқта 100% болбойт, же бияқта 100% болбойт екен да. Ана ошоны чечип алғаннан кейін бір жағың шыр кетеді екен. Жұмыштағы шыр кетеді екен, башқа бір долбор, эмне жасаба. Бар ошол, анткен жүректі тыныштық келеді оқшайды менше, мен болды ұшыл жақта отырықташтым, тамырымды Қырғызстандан алып келіп бұл жаққа көчет отырықстым, болды ем ұшыл жерден бір өсіп гүлдейін деп, ошоны башта бір өзіңменен өзің чечіп алшың керек екен да, мен ошоны бір 5 жылдан кейін чечіп алдым да. Анан ошоны чечіп алғандайын оқымды да бүттім, шырелі барымдай бір. Жол ашылғандай болды да мағач, емесе аға чейін бір қиын алу өле, ортоды чайын алу өле, мен қалам бұй, жекетем бейді өле, екі ара жолды өлемді. Чемоданның үстінде отыру үрісінде жаңа айтып кеткендей. Жаңағы үйбілуді жашадымды отасың, немістерің, андан кейін жаңа қарлар үйінді жашадымды отасың. Негізі үйбілілік институт бұлардықы қандай болады кен, анан қарлар үйіні десе, бізде Қырғызстанда айуай үркіті үші, бір қорқыту үші, бір жайды елестетшет, анан балаңдай сепарация қылышын керек, балаң өзінші өз тұрмышын құруға ұрықсат бершін керек деген сөздерді айтсам, мені айуай шыншеттам да, сен қарлар үйінде қалып қаласың деп, че. Бұлардың қарлар үйдағы таптақыр башқа нәрсе ғой. Ан үйбілілік институты қандай шоларын айтсаң? Таңғалдырғаным не олды сені?
таңалдырғаны бұлар балдарына мындай біздей болып өпкіліп жақындап айт екен да мен айвай таңғалып мысалы бірінші айвай шок состояние шок ахуалым қандай болған балдар ем кичеке балда да мен эки кичеке кызды карадым да эки жарым жаш төрт жарым жаш анан ал эки кичеке кыз апасы айтат эле да бир нерселерди талкаласа бул сенин үйүң эмес бул биздин үй бул сенин бир мындай бир чектери бар да сенин бөлмөң бул сен ушул жерде ойнойсуң ушул жерде өзүңдүн заттарыңды буюмдарыңды абайлап колдоносуң бул мисалы жанагы эме ашкана телевизор көргөн бөлмө бул жердегилерди силер этият болгула бул жер меники депчи мындай ошентип мындай бөлүп карашат экен ага эч ким таарынбайт экен да анан мен анан дагы өзүмөн дагы ошол жерден кыпчылатып айта кетейин мындай үнөм дегөндү кыргыздар билбейт экенбиз да мындай мындай немистер мындай өздөрү мындай канчалык башкара алган нерселерди үнөмдөшөт экен мисалы биз кыргызстанда светтерди күйгүзүп коюп басып жүрөбүз го буларда андай болбойт мен мындай башында келгенде кыйналып улам эле артыман өчүрүп кетет келипчи улам артыман өчүрүп кетет анан сууну дагы агызып атканда мынтип көз караштарынан байкап калчумун анан кийин өзүм ошондой болуп калдым бул мындай автоматтык түрдө мындай бир үйрөнүлгөн рефлекс болуп калат экен да азыр мен мындай колум эле иштей берет комнатадан чыгарып мен эле шак өчүрүп күйгүзүп анан кыргызстанга барганда мисалы ата энем айтты да сен деген ушинтип сөтүп эле өчүрө берет экенсиң мынтип эмне колуң эле иштей берет депчи анткени көнүп калгам да а бул светти мисалы үнөмдөгөндө булар айтат да эми буну бул мисалы электр энергиясын иштетиш үчүн канча ресурс кетет канча адамдын эмгеги кетет а бул жөн эле бир мындай бир нерсе бир пайдасын алып келиш керек да сен эгер бирдеке жазып атсаң сабак окуп атсаң же бир иш бүтүрүп атсаң ошол жерде күйүп турса мейли а жөн эле эмнеге күйүп турат деген суроо жатат да артында анан сууну дагы биз деген буларда бир жанагы бир немистерде түшүнүк бар кийинки муунга калтырып кетүү деген бир өзүнчө ошого байланыштуу институттарда чыкты нахальтикайт деп коет биз мисалы планетада болгон ресурстарды адамдар жеп бүтүп койгонбуз илгери эле анан эми планетаны биз эми будан жакшырта албайбыз ушул акыбалда кийинки муунга кантип өткөзүп беребиз деп немистер көп сүйлөшөт ушул теманын тегерегиндечи анан алар ушул кантип канткенде биз ресурстарды үнөмдөйбүз кантип биз ушуну мындай бир мындай кандай деп коет бир мындай үнөмдөп кийинки муунга калтырып кете алабыз деген үстүндө эле иштей беришип булар бүт оптимизация кылып салган да германиядачы баарын мага ошолору бир аябай кызыктай болуп анан мен келгенде күндө душка түшө берет элем да кыргызстанда эми студент жатаканада жашап анан бияка келип калдым да анан кудай берди деп эле күндө эле түшө берем анан бир күнү эле ошо папаша келип айтты ошо гума сен дейт биз төртөөбүздөн дагы эки эсе көп суу колдонуп коюпсуң дейт да анан мен аябай биринчи таң калдым бул эмне суу агып атат да депчи анан бирок уялдым да уялып анан ойлонуп отуруп калдым анан айттым бул деген эми булар сууну да өздөрү колунда бар жакшы эле жашаган үй бүлө да анан биринчи ушундай нерселерден кыйналып жүрдүм а кийин мисалы мага кыргызстандан коноктор келсе мындай байкап анан өзүмдү көрдүм да мен деле ушундай болгон турбаймынбы жаң келгенде жанагынтип бизде мынтип жуунуп атканда сууну ачып коюп шарылдай берет суу агып берет агып берет анан кыргызстанда барганда азыр мага ошол нерселерди көрүп карчы кандай сонун таза суу анан ушуну шарылдатып эмне бул агып атат деп эле мынтип ушундай бир адаттап алдым да барып тягын өчүрө берем тягын өчүрө берем биякта жашагандан кийин биз эртеңкини ойлобой жашайт экенбиз э баарын ысырап кылып жашайт экенбиз ысырап корчулук аябай көп да булар мисалы немистер кыргыздар мисалы той топур ушундай нерселерге көп акча көрүп атса булар саякатка көп акча көрүп атат үнөмдөш керек жерден үнөмдөйт мисалы суу газ электр энергиясын жанагы керек болсо таштандыларды сортошот ошол таштандылар
тиги жакта иштегендер үчүн оор болбош керек да. Анткени эми анын баарын аралаштырып бир таштанга салып жүрсөң анда бирөө сорттош керек да. А тактагыларга оорчулук болбосун, ошол процесстер батырак болсун деп булар мындай бүт баштарында ойлошот да. Анан үй бүлөлүк ошо үй бүлө ичинде институтту булар сен туура айтасың, сепарацияны кичинекей кезинен байланбайт балдарына, улам баса калып өпкүлөбөйт. Анан мен дагы бир балдарын өпкүлөй берет элем да жаң келгендечи. Анан эскертүү берди, гума өппөш керек балдарды депчи. Анан мен дагы өппөй калдым, анан бирок жакшы көрөт элем да, баары бир ата-энеси жокто өп-өп алат элем кичинекей кызынчы. Анан кийин мен эмне түшүндүм, бул деген чектерин сактаганды балдарына үйрөтөт экен да, сен жанагындай өпкөнгө болбойт, мындай үч бурчтук эреже деп коет экен, мындай бет жакты өппөш керек деп. Боо жакты дейт э? Ошону кичинекей кезинен үйрөтүшөт экен. Анан балдарына ошо сен ошол жатты да көп айтасың го, мисалы китептерин көрүп алып аябай таң калгам да. Мындай китептер турат, анан бир мындай биздикиндей илгери бир ушундай бир кыз болуптур, анан бала болуптур деген жомок китептер го биздики бар. Буларда мындай бир учурчактагы китептер экен да. Мисалы кыз кантип садикке барды деп бир кызды эле айтып элем, бул Анна садикке барып баштайт. Садикке барганда, бала бакчага барганда достору болот деп бир ошондой бир окуяларды чагылдырган китептер. Анан карап эле бир күнү бир китеп окуп берейин деп балдарын ачсам элем, бир китепте мындай бир картинка турат да, мындай балдар ойнотот, анан кийин атасы тушка түшүп аткан артынан тартып коюптур да. А мен амие, бул ушунда балдардын китебинен эмнеге тартат десем, көрсө булар деген кичине кезинен мындай жыныстык органдарды да, бул кадимкидей эле орган, бул сен кулагың, мурдуң деген сыяктуу эле кылып үйрөтөт экен да. Сабаттуулук бар экен да, жыныстык сабаттуулукту мындай кичине кезинен баштап эле үйрөтүп коет экен. Булар мындай чоңойгондо аны бир мындай бир өзгөчө орган катары деле баалабайт экен, мындай ошондой карабайт экен, мындай бул менин деген денемдин бир мүчөсү деп эле ошентип кабыл алышат экен да. Ал боюнча ошол мага аябай эсте калган ошо болду. Анан чоң апасы ошо жаныбызда эле коңшу болуп жашайт эле, тиги Гаспапанын апасы. Анан мен кыргызчагыма салып эле, ай мен плов жасайм бүгүн келиңиздер деп өзүм чакырып коет элем да. Андай болбойт экен да назаш. Ал болсо мени карайт уламчы, ал мени ойлоптур, тигилер менен таң калчу да. Анан ами деп, анан бизде ошондой да, ай келиңиздер деп баарын чакыра бересизго чайга. А тигилер бир семьяда жашайбыз, тиги ошо Гаспапанын өзүнүн бир энеси тууган жанында эле коңшу болуп жашайт. Анан алар да бири бирине уруксат сурап киргени, а мен турчумун да, бул апасы да апасына дайыма болот да үйүнө киргенге депчи, өзүнүн апасына деп. Анан кийин бир жолу мен ошентип алар менен сүйлөшпөй эле, макулдашпай эле тамак жасап алып, анан еще ал кемпир экөөбүз чогуу жасаган мисалы тамактычы, мен ага үйрөтүп мынтип ушинтишмин. Анан тамак пышканда тигилер жумуштан келди да, келип эле анан келгиле деп мен ага да бир тарелка алып койсом, а апа сиз үйгө кетесиз да отпайбы, биз келдик уже, келдик үйгө депчи. Анан анысы апасы да тарынган жок, иштик болбой эле унчукпай эле кетип калды. Анан мен дагы өзүм кайра кызыктай абалда болуп калдым да. Анан көрсө буларда деген алдын ала айтыш керек экен, алдын ала бул да биз менен тамак жейт деп бир ооз билдириш керек экен. Бизде кыргызча болбойт да негизичи, мындай канчалык тууган болсо дагы, өзүнүн энеси болсо да, баласы болсо да алдын ала айтышат экен да. Министрде ушул жагы бар экен. Волонтерлук жыл боюнча айтсам, ал жакта ушу карылар үйүндө иштедим. Мындай мен ошол жакты өзүм көрбөсөм мен деле айтып жүрө элекмин. Анткени бул жакта сен көргөндөй баары иштейт, 40 сааттан иштешет. Анан мисалы кемпир чалды алар деген картайганда мындай өз алдынча боло албай калышат да. Алар мындай аларга бир кароо керек, чайын коюп бериш керек, баары бир деле мындай бир физикалык жактан бирөө караш керек аларды. Анан мен ушу карылар үйү абдан кызык болду да, кандай болду экен, буларды кантип карашат деп. Көрсө атайын окутулган персонал карайт экен, жанагы моюндарына бир кнопкасы бар, мындай бир иле турган нерселер болот экен.
ошолорду илип кой, анан тиги кулап баратса ошону басса, тигилердин телефону шыңгырайт да. Анан жүгүрүп келет ошол замат. Укол салыш керек болсо, укол сала турган бир медайымы болот. Жана дарысын бере турганы болот. Анан аларды жуунтушат. Парикмахер жана чач тарагыштар келип чачтарын алып кетишет. Бүт тырмактарына чейин карап, мындай бир эки жумада бир тамак аштары каралуу, анан алар мындай ошол жакта бүт карылар чогуу болот экен, өздөрүнүн жана хоббилери болот экен. Мисалы түшкө экиде кофе ичип, бирөө китеп окуйт, бирөө мындай отуруп алып карта ойношот, же дагы бир оюндарды ойношот. Анан балдары ошол мындай эс алган күндөрү келип убакыт өткүзүп, алар менен сейилдеп, анан мен кийин түшүнүп калдым. Үйдө мисалы деген өзү дагы мисалы иштеген адам болсо эмне үчүн болбойт деп мен деле ага мындай мына карачы ата энесин карылар үйүнө алып барып койду деп карабайм да. Булар жоопкерчиликти аябай сезишет экен немистер, көрсөчү. Мисалы ата энесин деле үйүнө баккандар бар экен, бирок алар антип мындай карай турган сиделка деп коет го, ошондой алышат. Ал жоопкерчиликти өздөрү көтөрө албаса мындай карылар үйүнө барышат экен. Анан ата энелер деле билип уже жанагы пенсияга чыгып мондай жер үйдө жашап атса мисалы да, ушуну карай албай калса, моу жактагы итин мышыгын же болбосо бакчасын карай албаса, мен бул үйдү карай албай калдым, бул үйгө алым жетпей калды, мен физикалык жактан алсыз болуп баратам деп өздөрү эле ошол жактан апартмент бир комната алып өздөрү эле көчүп кетет экен. Мындай эч кандай бир ызы чуусу жок эле мындай даярданышат экен да. Мисалы булар пенсияга чыгаардын астында дагы бир эки жыл калганда мисалы азыраак иштеп, анан мындай ойлонуп өздөрүн аябай даярдайт экен. Азыр менин жашоомдун жаңы бир мындай бир баракчасы ачылган жатат. Мен эмне кылам? Азыр пенсияга чыксам 8 саат же 6 саат иштеген болсом, ошону мен кандай өткөзөм деп анан саякаттап, бир жанагындай хобби группаларды таап, чогулуп тамак жасаган группаларга барышат экен. Мындай кемпир чалдар бир мындай жөн эле мен болду деп отуруп калбайт экен да. Булар өздөрү курактуулар менен бир мындай бир өздөрүнүн кызыкчылыгына туура келген группаларды жанагындай бир эмне деп коет, жанагындай бир кружок, ошондой воркшоп бирдекелерге бара берет экен да. Үйдө отуруп же болбосо мен пенсияга чыктым, каралада отура албайт экен, мындай жашоосу улана берет экен да. Мага ошонусу жакты. Анан мен эми өзүмдүн да балам кичинекей, сен өзүң деле байкап атсаң керек, мен ошолорду балама мен да үйрөтөм. Мисалы баламга биз ата энеси катары мындай колдон келгенин беребиз, бирок мындай эми бул мени карайсың, мен картайганда мени багышың керек деген мисал менде жок азырчы. Бунун канча бир чоңоюп бизден бөлүнүп кеткенче колдон келишинчесин папас экөөбүз жасайбыз, анан кийин бул дагы студент болот, окуйт, өзү менен өзү кетет. Мен азыр ошол көз карашты карманам да. Кичинекей баласын байкап атам да, мына аңылда ыйлап эркелеп, анан мойнуңа асылып, анан мага көңүл бер деп айткен, эмнеге? Бул эми менин балам бала бакчага да барат, анан бала бакчага баргандан кийин булар ошо немис балдар кандай болсо ошондой булар айлана чөйрөдөн алат да баарын. Анан мен мисалы кеч келе мынтип жабышып алып антпей, мисалы сен өзүң деле жазып каласың го, жанагындай сапаттуу убакыт өткөзүү деген болот да менде да. Мисалы биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин иштесем, бала бакчадан келет, кечинде үйгө келебиз, чогуу тамактанабыз, анан бир мен жарым саат же бир саат убакыт бөлүшүм мүмкүн, бирок ошол бир саатты балама арнайм. Же болбосо азыр мисалы эки жумадан бери бошобой жүрөм, эми конокторумду узатып алгандан кийин мен балам менен бир эки үч күн бир жактарга апарышым мүмкүн, ойнотуп келем. Мындай ошол убакытты мисалы алаксыбай бир гана балама арнайм да. Анан балам дагы көнүп калды, мисалы билет мен иштейм, жумуштан келет, өзү мисалы ойной берет. Анан бул жакта кичинекей балдар биздикиндей кыргызстандагыдай тиги оңшунун баласы, тууган баласы деген жок да. Биз кадимкидей мисалы сүйлөшүп алабыз немистердин аялдар
бала бакча барган достор менен биринчи күнү сенин балаң менинкине келип, балам менен ойносун 2 саат. Ошол убакта келет, ойнойт, алып кетет баласын. Мен алып барам, ойношот, алып кетебиз. Анан мен өзүм дагы ошону туура деп эсептейм. Таптакыр эле жабышып байланып албаш керек. Анткени балаң орду бар, анан аял катары сен өзүң аял дагысың, эне дагысың, жумушта коллегасың, анан достор бар, хоббилер бар. Мен ошонун баарын бир баланста кармагым келет. Анткени мен биздики энелик эле баш оту менен кирип кетет экен, күйөөсүн унутуп кашып экен. Анан ошону мен ошондагы сен жазгандарыңдан байкап калам. Мен ошону айтат элем да, мен мисалы өзүм жөнүндө жооп берсем өзүмө. Мен эмнени байкадым? Мындай мага мисалы жумуш, мондай концерт, иш-чара уюштурган мага энергия берет. Мен эгер ошондой энергияга толуп келсем, балама ошончо көп сүйүү бере алат экен. Мен мындай аябай маанайым, аябай ачык болуп, жадырап, жайнап, анан үйүмдө да ошондой болот да. Майрам болот кечке. Анткени балам да байкайт ошончо, анан мен жолдошум дагы байкайт, сага керек деп айтат да. Анткени мен бир 2.5 жыл үйдө декретте отурдум. Мындай байкадым мен өзүмө, мындай эшикке чыгышым керек экен да. Мындай да 2.5 жыл сонун балам менен аябай сапаттуу энелик убакыт сонун өткөздүм. Эмгизип, балам менен кечке сейилдеп көп убакыт өткөздүм. Анан 2.5 жашынан баштап эмеге жана бала багуучуга берип жумушка чыгып кеттим. Эгер мен керелден кечке мындай үйдө бала менен болорсом, менде энергия калбай калат экен. Мындай жолдошума дагы убакыт бөлө албай калам. Өзүмчө эле бир мындай бир менде бир мындай бир чарчоо боло берет экен. Мындай бир уйкуң канбаган кишидей эле бир акыбалда жүрө берет экенсиң да. Анан жумушка чыктым кадимкидей. 8 саат иштеп келем, бирок үйгө келгенде мындай бир башында 8 саат жашап келем, бирок үйгө келгенде башкача жашоо. Башында мындай бир сезим келип жүрдү. Күнөөлүү сезип жүрдүм, баламды 2.5 жашта эрте берип салган жокмунбу? Мен мындай үйдө деле отурсам эмне болот? Күйөөмдү, жолдошум деле эми жумушка чык деп айткан жокту. Анан бир психологтун жазганын окуп калдым. Керелден кечке үйдө отуруп, анан балаңызга кыйкырып, агрессия көргөзгөнчө 8 саат иштеп келип, анан 1 саат балаңыз менен сапаттуу убакыт өткөзсөңүз, ошол экөөңүзгө тең пайдалуу дегенди окуп калып, анда мен туура эле кылат экен деп, мен ичимдеги өзүмдүн күнөө сезимдерим жоголуп кетти да. Германиядан көрдүм, Италиядан көрдүм. Өткөндө Швейцариядан да кыздар келишти. Башка улутка турмушка чыгып, анан үй бүлө куруп, анан ушундай бактылуу болуп, бизде жок бир үй бүлөлүк бир үлгүлөрү бар экенин көрүп, биресе аябай сүйүндүм да. Ал тууралуу пост жазып чыкканда кыргыздар көп чычалашты, мени тилдешти, урушту. Сен кыргыз жигиттеринди жерге түшүрүп атасың дегендер болду. Эркектин баары эле кыргыз аялдар мурду башын кескилеп сабап аткан жери жок, тиңдей мындай деген сөздөрдү да уктук да. Анан бизде үй бүлөлүк үлгүдө эмне жетишпей атат? Эмне үчүн бияктагы үй бүлөлүк үй бүлөдө аялдар өзүн эркин сезип, эмнеге мындай бактылуураак болуп атат? Биз эмне кылсак үй бүлөнү бекемдей алабыз? Кыргыздар кайсы жаатта өзүбүздү келиштиришибиз керек, кайсы жаатта өзүбүздү оңдошубуз керек экен? Мен туура байкагансың азыр. Аябай мен да ошону көп байкайм да. Бул жана концертке келген бир 7-8 эжеке келди го. Көбүнчөсү ошо башка улутта европейцтер менен турмуш кургандар. Бул европейцтер мындай сени мисалы турмуш куруп үйгө аял кылып алгандан кийин мындай болду, сен үйдө отурушуң керек, бүттү, үй бүлө деп албайт да. Мисалы
хоббилерин алып кетпеш керек, ошол досторун алып кетпеш керек, сен мындай бүт жактан толук кандуу бир инсан болушуң керек да. Анан биздин аялдар мисалы мүмкүн биздин бул менталитет чыгар, турмушка чыгар менен бүт таштап үзүп салат да. Досторунан да ажырап калышы мүмкүн. Ооба, туура. Баш оту менен кайын журтка кирип кетет. Анан кийин ошол жактан өздөрүн жоготуп салат. Өздөрүн жоготкондон кийин менимче мындай бир башка бир чөйрөгө түшүп калышат да. Анан мисалы жана достору, хоббилери болгон убакта аял күлдүп, сонун болуп турат да, иштеген иши бар, мындай бир энергияга толгон, анан өзүн таштап тиги болду мен күйөөгө тийинде отуруп калганда бере турган энергиясы жок калат. Анан кийин менимче ошодон мындай бир түшүнбөстүктөр жаралып, үй бүлө бир башкача бир формага түшүп калат болуш керек да. Мисалы биздин үй бүлөнү алсам, менин жолдошум улуту казак болгону менен, бирок ал Германияда төрөлүп өскөндүктөн мындай ой жүгүртүүсү европейцтердикиндей да. Мисалы мен окуп жүргөндө 2 шаарда 3 жыл жашадым. Мындай болот эле да, 4-күнү келет элем Көлүнгө. Ортосу бир 400 километрдей. Анан 4 күн Гамбургда жашап, 3 күн биякта жашап, ошентип 3 жыл ортодо мындай барып келип жүрдүк да. Анан менин жолдошум мени ошо 5-күнү келип алып, анан болгону 3 күнгө келсе, анан убактысынын баарын үй жыйнап, тамак жасап коротпосун деп өзү жыйнап коет эле үйдүчү, үй жыйналуу келсем. Анан кийин биринчи мен аябай мындай таң калып жүрдүм да. Мындай өзү азиат болсо, мындай менин башымда азиат деп кабыл алып атам да жолдошумдучу. Анан кийин көрсө ал ошол убактысындагы эми мындай жатып албайт да, бул келип жыйнайт, бул келип кылат депчи. Анан мисалы мен досторума жолуккум келсе, же бир иш чарага барым келсе, ал мага рахат тартуулап атабы, мисалы мага деген кубаныч татылып атабы, жолдошум аны колдобойт. Жолдошумдун өзүнүн достору бар, өзүнүн коллегалары бар, өзүнүн хоббиси бар. Кээде экөөбүздүн кызыкчылыктарыбыз келишпей алганда ал өзүнчө барып достору менен эс алат, хоббилерине убакыт бөлөт, мен өзүмдүкүнө. Анан мындай бул деген сен өзүң айткан ден соолугу чың мамиле да. Бири бирибиздин мындай чек араларыбызды сыйлайбыз. Мисалы анын өзүнүн жана имейл почталары, мен алардын мисалы текшербейм, пин кодторун да билбейм, телефондор жатат. Бизде андай Германияда байкадым, мисалы бизге аябай канубузга чейин сиңип кетти. Азыр Datenschutz деген дагы закон чыккан. Мисалы уруксаты жок бирөөнү тартканга болбойт, керек болсо сөздү жаздырып алганга болбойт, ал бүт укуктар корголгон. Анан бул жерде менимче ошол эжелердин жадырап жайнап көрүп атасыңар беле, жүздөрү нурданып анан келгендер, анткени алар өздөрү каалагандай жүрө алат. Турмушка чыкканга чейин кандай жашоодо жашашса, турмушка чыккандан ооба жолдошу болду. Бирок алар өздөрүнүн кызыкчылыктарын, хоббилерин, досторун таштап кеткен жок да. Ошол эле бойдон калды, болгону күйөөсүн жашоосуна интеграция кылды. Алардын жашоосунда эчтеке өзгөргөн жок да мисалы. Мисалы сен ошол кандай жашасаң, ошол жашоону эле уланта берсең, менимче бактылуу адам болушуң керек. Сен бактылуу болсоң, анан жолдошуңдун дагы ошол достору менен, ошол хоббиси менен эле жашоосун уланта эле, болгону 2 адам бир үйгө келип чогу түтүн булатып калды, бирок мурунку нерселер өзгөргөн жок, болгону экөө эми макулдашат болгону. Мен бул күнү досторума кетем, сен бул күнү кетесиң. Ортодо жөн эле мындай бир макулдашуу бар.
саған. Анан дағы айвай маға жақтан нәрсе, бияқта ажырашуының дағы өзінің маданияты болғаны маға жақты. Баланың сезіммен есептешіп, анан ажырашқандары жақты. Бізде осы, көбінше аялдар ачуланып, еркектерінің баласы менен жазалаған ұшырлар абдан көп болу, жо еркектер бір отолы енесіне қалтырып қойып, алимент төлеуі қачып кеткен ұшыру абдан көп. Біз ажырашқанды нетикетін білбеткен біз ұшыл жөнінде. Бұл немістерді ажырашқанда бұлар бір жыл уақыт беріп, шырелі арыз жазып, екі жолға бір үрме мұшташу ажырашып көтпейді. Бұларда мұнда еме деген түшініп барда, екі бөлік столдың тамақ жүйі дегенші. Бір жыл ішінде екі адам егер бір дастор қондың тамақ жүйесі, бір бұйымдарды бөлшіп өсі, анан бір жылдан кейін анан сот қарап баштайды екі оның ажырашқан үші. Бұлар мұнда сезімдерменен, айтапен бұлар мұнда кішіне кезінен өлі бір нәрсеге айы-ай байлан қалбаған қалқытты. Балдарында бұл ова балам, баштарында барда бұл 18 жашқа чейін, үйді жаша 20 жашқа чейін, анан бұл өзінші бөлініп кетеді, анан біз екі осы қалауыз, анан пенсияға шығауыз деп бір пландары барда башында елестері. Ажырашқанда бұлар жашы ошондой болып қалды, бұл екі осы пікір келішпей қалдық, бір моментке келдік деп өлі мұндай. Ажырашат бір оқыт деген жауапкершілік, әнткені ажырашса екі адам ажырашты, балдарының астында жауапкершілік барды, әнткені ал екі ошол баланы бұлар біздей болу өлі, үйлен өлі, балал болу, бұлар баланы пландашат, алдын ала, біз балалы болғыз көліпті деп күтішіп, даярданышат, чоғу жанағы аялдар түрейінді өткенде даярдана тұрған курстарға керек болса, немістің еркектер чоғу барады. Партнердік түріткі қатышады, бұлар аны жауапкершілік қатары сезеді. Мысалы, бұл жерден ділі байқасаңар керек, балдардың көтерген, коляскаға салған еркектер көрік. Ола көрік, мен жаламын еркектер коляскамын жүреді. Да, жүреді, автобуста ділі жүреді, қарасаңыз. Анан, мысалы, базар күндері балдар ойна өтшу аянтшаларға барсаң, ал жерде 90% еркектер болуды. Еркектер ділі жүреді, балдарын ойна өтіп, аялдары үйді. Мысалы, ошол күні өздерінің керекті жұмыштарды бүтіруд, чоғу тамақ дайырдашат, чоғу ошол күні бошпыз тамақтан алы депче. Анан, менімше бұл жауапкершілікті, тарбия жауапкершілігін бір ғана аял қартып салай, бұлар тен бөлшу алышқан үшін башынан баштап. Ажырашқандан кейінде, мен атамын да дағыды ілі. Жауапкершілігі орда ошон үшін. Аталық милдеттің ажырашқандан кейін атқарады. Мысал, мен өзім туралы айтпасам, жолдошымдың бұл екінші үй білесі. Екінші некесі. Екінші некесі. Екінші үй білесім тұрам. Екінші некесі. Ертең дай YouTube-қа тура мез кетіп қалмасын. Жолдошым ажырашқан, анан мұрынқы жұбай өзін башқа үйбілі ұғырып кеткен баласы бар. Анан мысал жолдошым азыр қызығыз бар, 23 көшіп қалды. Азыр студент болса дағы финансылық жақтан жардам қатары, мысал алимент әлі кеше тұрайды Германияда. Қашан бірінші баласы өзі ақшатап, өзін бағу алғанға чейін, жаңа ауыз білдіңтіп, үш жылдық кесіпті, ошоң қашан өзін өзі бағы алғанға чейін алимент төлеуі керек. Біздегі дағы әзір ұшынды, оқусын бүттіп, қашан жұмышқа кіргенше атасы қолды ойды. Анан менімше ұшынтіп, балдарын аралаштырбаған үшін, бұлар жаңандай бір кітепті жап, жаңы барақ баштап, бір столға отырып сүйлесіп алғанды білгендігі үшін, бұлар атене қатары өздерінің рольдерін жоғалтпайды, жауапкершіліктерін сақтайды. Анан кейін қой бергенде де білшетті бұларшы. Сен екіоздық болбай қалды, сен өзінше башқа кеттің, мен башқа депші. Анан бірақ,
мисалы кыз мен жолдошум кызыбыз талса, ата энесинин жоопкерчилиги бирдей. Экөө кызына бирдей жардам берет. Ушул күнгө чейин колдоп келишет. Анан эме мурунку жубайы менен бул экөө курбу болуп жүрө берет. Таң калышын экөө чогуу үйүнө бири-биринкинен келишип эле. Ооба, ал мен өзүм өмүрү ушуну бир кинолордон көрүп калып, кичинекей кезимде ошондой бир сериалдардан көрөсүң го. Анан ай булар кандай деп анан мен өзүм дагы ойлоп турмун. Бирок деген айтып атпайм, алдагы экөөсүн менталитети окшоп болгондуктан ал казак улутундагы аял анан биз жолдошум экөөбүз таанышканда ал мурунку жубайы жөнүндө экс жубайы жөнүндө жалаң жакшысын айтат да мындай экөөнүн ажырашканын деле уксаң экөөбүзгө эми жолубуз болбой калды ушундай экөөбүз эки жолго түшкөнбүз жакшынакай эле ажырашканбыз депчи анан кызы менен шыр эле тааныштырган экөөбүз таанышканда анан кызына аябай бир мындай бир жоопкерчилик менен мамиле кылып кызынын жумуштарын бүтүрүп мындай кызымдын бунусу бар тигиси бар деген мага аябай ошонусу мени тарткан да ушундай бир мен мындай кыргыздардын эркектерин жана өзүмдүн деле айлана чөйрөмөн көрүп ажырашкандан кийин балдарын такыр карабайт го менин жолдошум мындай ажырашпагандай да мындай кызын жакшы көрөт аябай кызына жоопкерчиликтүү экен ушундай жоопкерчиликтүү ата экен кызына депчи жубайы менен кандайча болуп калганбыз анын жубайы башка үй бүлө куруп өзүнүн дагы башка баласы бар анан биз билбейм бул кандай бул эми бул мындайча айтканда совпадение деп го билбейм биздин балдар менин да эркек балам аныкы да ортолору 2 жаш бир школго барып калышты экөө бир школго барат анан эми ал жакта каалайсың каалабайсың көрүшөсүң да экөөбүз бири бирибизди мындай билебиз сыртыбыздан анан бизди ошо кызы кошуп койду кызы мага мисалы бул атамдын кийинки үй бүлөсүндөгү аялы деп кабыл алган жок мисалы мени башынан таанышканда аябай мен ыраазымын атам сизге жолукканына ыраазымын деп аябай көп айтат эле магачы башында анан биз биринчи таанышкандан кийин эле ымала жумала болуп мисалы атасына караганда мен менен көбүрөөк убакыт өткөзөт экөөбүз шопинг кылабыз тамак жасап жейбиз анан мен кош бойлуу кезимде келип үйүмдү жыйнашып тамак жасап аябай көп жардам берет эле кызы кызыбыз анан айтат эле анын мамасы дагы менден 2 жыл мурун көз жарган да анан мамам дагы кыйналган сен буну көтөрбө тигини көтөрбө атам кылсын деп эле мындай менин тарабыма өтүп алып эле ушинтерет эле да анан экөөбүз мындай курбудай дагыбыз да анын кызы менен мындай көп чогуу убакыт өткөзөбүз анан ал биздин үйгө келгенде мен аны мен өзүмдүн кызымдай кабыл алдым биздин үйгө да кадимкидей өзүнүн үйүндөй келет ачкычы бар өзүнүн мамасынын үйүнө барганда да бар ошондой анан кызы ошо эки мамасы жактагы бир тууганы менен менин балам бияктан да бир тууганы болуп атат тияктан да бир тууганы болуп атат да анан үчөө экөөн чогуу ойнотуп жүрүп эле менин баламды алып кетип тиги үйүнө апарат анан энесин биздикине алып келет ошентип отуруп үчөө бир убакта карасам менин балам менен тиги бала мындай ага энидей мамиле болуп калыптыр мындай бир аянтчаак алып барып ойнотуп атам анан менин балам жерге кулап калса тиги бала келип тургузуп кийимин күүп мындай иним дегендей кылып мындай буну аяп мындай башка чоң балдардан коргоп ушинтип атпайбы анан менин балам азыр кичинекей бирок аны мындай агам деп кабыл алат да анан экөө сүйлөштүк мен ыраазымын жолдошумдун ошо мурунку жубайы мындай акылман ал дагы бир акылдуу интеллигент аял болгон үчүн мындай ал дагы мындай экөө айтып атпаймынбы ажырашканда эч уруш талаш эч нерсе болбогон үчүн өзүнүн жашоосу болгон үчүн өзүнүн ал дагы аябай ийгиликтүү мындай аял анан ал көбүнчө спортко жакын болсо мен мындай тескерисинче мен мындай көбүрөөк эс алып отурганды жакшы көрөм анан экөөбүздө болуп калып балдарды школго киргизип коюп анан ал кээде айтат жүр
бир круг чуркап келбейлиби, алайбай спортко жакын да. Дейт анан мен болсо айтам да, жок, кофе ичпейлиби деп, анан ар кандай кээде чуркап коебуз чогуу паркта, кээде кофе ичебиз, анан бул мамиледен экөөбүзгө тең чоң плюс экен. Балдар чоңоюп атат, менин балам деле азыр бир бала, аныкы деле бир бала, ортодо экөөнүн кошкон эжеси бар, анан балдар чогуу өсүшүп атат, чогуу чоңоюп атат, балдардын көрөтөсү аябай бактылуу, бири бирине аябай мындай бир байланыштары күчтүү болуп атат кичинекейинен. Анан ал кээде жумуштар чыгып калса баласын биздикине чыштап кетет. Мен мисалы балдар ойнойт, мен карайм, тамак жасап берем. Анан мен дагы жүрөгүм тынч, мисалы баламды алардын үйүнө чыштасам, ал аябай мындай өзүнүн баласындай кылып карайт да. Мисалы бул менин мурунку экс күйөөмдүн баласы дебейт. Мен ал аялга чынын айтсам аябай мындай бир өзүмдүн бир мындай бир мамама чыштап кеткендей эле ишенем да чындачы. Анан ал дагы мындай жөн гана мага мындай чыштап, баласын чыштап кетет. Анан сонун ишеними, ишеним бар ортосунда, чоң ишеним. Анан чогуу балдарды зоопаркка апарабыз, бассейндерге апарабыз. Анан мындай бул сенин азыркы жубайың, анан экс жубайың деп андайбыз. Анын өзүнүн жолдошу бар, өзүнүн үй бүлөсү бар, ал өзүнчө кеткен, биз өзүнчө. Ортодо ошол кыз бизди кошуп койду да, кайралап келипчи. Анан бул бул мамилелерден баарыбыз азыр мындайча айтканда выигрышта деп коебу орусча, ошондойдорбуз, утуштабыз да. Гүлмайрамдагы суктандырган, сыймыктандырган бир жери кайын журту менен ымаласы, мамилеси аябай сонун экен. Кайнысы менен эле отуруп алып сырдашышат экен. Мындай кайны жеңедей эмес да, бир башка бир туугандайбы, ушундай бир тууганда канчалык ымаласы жакшы эмес, достойбу, ушундай экен. Анан ушул жерлери жакты, анан азыркы тапта кайнысы менен биргеликте биригип алып ушул мурас кыргыз казак коомдук уюмун түзүшүп, анан абдан чоң сонун нерселерди жасап атат, ушул концерттердин баарын жасап атат, мени уже экинчи ирет чакырып атышат, бүт чыгымдарын баарын ушул адамдар төлөп атат. Аябай сыймыктандым, суктандым. Азыр Хаяти менен дагы тааныштырып бир сиздерге бул кайын журт мамилеси эмнеге мындай ымала ысык экен сурай эле деп коюп кетти да. Мерхаба, кандайсың? Салам. Хаятинин мамилесин сурачы, кандай мындай сонун болуп калыптыр, эмнеге жеңе ушундай мамилени кармайсыңар, анан мурас деген сонун бир коомдук уюм түздүңөр, ошол коомдук уюмду эмнеге кыргыздардын жылдыздарын колдоо менен баштадың? Эмне үчүн казактардыкын эмес? Оган да бир жооп бар. Менин айрым кыргыз болду го, ошондон мен Кыргызстанды көрдүм, Казакстанды көрдүм, ама Кыргызстан мага унады деп айтам, туурасын айтам, туурасы туура. Ама мен көрдүм, кыргыз менен казак айны калк экен. Мен өзүм кыргыз казак культур клубта агам жумуш деген, содан көрдүм, казак кыргыз бир. Жеңгем кыргыз, содан жеңгем менен бирге көмөктөшүп мураска, мурастын истеги калыбы культур, социал, бизде дин жок, политик жок, баары таза, позитив. Сиз ушул жакта кененирээк топторсоңуз, мурас коомдук уюму буга чейин кайсы ырчылар менен иштештиңер, кимдерди чакырдыңар, кандай нерсе иш чараларды өткөрдүңөр? Мурас коомдук уюмунун кыргыз казак маданий коомдук уюмунун түзүлгөнүнө мына быйыл буюрса 3 жылдын жүзү болду. Бул кайным айтып кеткендей, биринчи сурооңа жооп берип коеюн азыр. Кайным менен эмнеге биздин мамилебиз ушундай, мындай достордой? Анткени мен кайным менен менин жолдошумдун мамилеси достордой. Экөө мындай ага инидей болуп, мындай бир дистанцияда эмес, аралык эмес, мындай экөө каалагандай темада чогуу сүйлөшө алат, экөө достордой эле эрчишип жүрө берет, бири бирин колдойт, ортосунда эч кандай сыр жок. Анан мен
Каятин көргөндө кайын эмес, бул мен жолдошумдун досундай, мындай. Бул жолдошум экөө, бирине дос дагы, ага дагы, ини дагы ошондой болгон үчүн бизде мындай бир отуруп эле сүйлөшүп, кандай долбоор болбосун, мындай мен жеңеси мен, бул мен кайыным же агасы деп андай жок да, ортосунда бир мындай бир чектер жок да. Бул мен жолдошум мындай мен кичүү иним деп кабылбайт. Дос досундай мамиледе да, экөөчү дайыма жакын достордой. Ошон үчүн бизде дагы ушундай долбоорлор ишкешип жатат, ошондой мамилелер болгондон кийин. Анан мурас коому боюнча айтып кетсек, биз эң алгач жанагы студенттерге жайында пикник форматта жолугуш уюштуруп, ушул жака келген студенттерди бир башын кошуп жайында бир иш-чара өткөзүү менен баштадык. Анан эң чоң долбоор бул биз биринчилерден болуп, мен кайным өзү бизнес жаатында да ийгиликтүү бизнесмен. Бул негиз эле ошо мен мурас түзүлгөнгө чейин башка клубта активдүү мүчө болчумун, кыргыз клубта. Кайным ар качан ошол клубту колдоп, кыргыздарга спонсор болуп, мындай кыргызча сөйлөп, демөрчү болуп жүрчү ар дайым кыргыздардын иш-чараларында. Анан кийин айтып калды, биз өзүбүз дагы жасайлык, өзүбүздүн дагы бир коомдук уюмубуз болсун, кыргыз казак болсун, булар казак улуту болгондо мен кыргыз жеңесимин, анан кийин бир кыргыз казактын салт окшош, маданияты окшош, кел ошондой бир маданий бир уюм түзөлү деп ошондон түзүлүп калган. Бул анан мурас деп койгонубуздун себеби Мирбек Атабековдун ырын жакшы көрүп угат эле, мурас деп бир мындай айтат эле да, мындай ошол ырды уксам бир мындай денемде бир мындай аябай башкача бир сезимдер келет, бир патриоттук сезимдер келет деп эле айтып ыр жагат дей берет. Анан кандай ат коебуз деп отуруп анан издедик да, кыргызда дагы казакта да кандай окшош бир ат бар эки жак тең түшүнгөн деп. Анан биз эми Германияда жүрөбүз, эми жаш эмеспиз, бизден кийинки муунга эмнени калтырып кетебиз деп анан мурас деп кийинки муунга кала турчу бир нерсе жасайлы деп ошентип коомдук уюм түзүлүп калган. Анан Каяти сүйлөп берсин сен. Биз алгач Жакс менен Фриман деп биздин кыргыздын шоу бизнесте азыркы чыгып келаткан кыргыз ырларын, кыргыз тилин жаштардын тилинде жеткизип аткан эки ырчыны чакырып концерт жасадык. Мен түшүнгөн оюмда мен немисче айтып берейинчи, мен ичимде чын болгон нерсени мүмкүн казакча кыргызча дүрүс айта албайм. Wir haben Kulturclub Muras aufgemacht, weil wir uns für Kultur interessieren, weil wir sozial engagiert wollen. Ich weiß, wie sich ein Migrant fühlt, weil ich selber ein Migrantenkind bin. Ich bin hier in Deutschland geboren und bin mit meinem Bruder hier aufgewachsen. Ich habe mich immer gewundert, warum Türken, Italiener, Spanier alle einen Standort haben, wo sie sich treffen, wo sie eine Vereinsstätte haben, wo sie Kulturen austauschen, wo sie Interessen austauschen. Und ich habe mich immer gewundert, wo ist meine Heimat? Ne? Und deswegen haben wir zusammen mit meinem Bruder und meinem Cenge Kulturclub Muras aufgemacht, um ein Stück weit Heimat für Kirgisen, Kasachen oder Leute, die aus Zentralasien kommen. Ich habe selber seit meiner Kindheit heimatlos gelebt, aber seitdem ich mit einer Kirgisin verheiratet war, habe ich mich als Kasache in Kirgisistan verliebt. Ich liebe Kirgisistan, ich mag die Kultur, ich liebe die Berge, ich mag den Issyk-Köl, ich mag auch die Menschen und ich möchte Zukunft irgendwann mal eine eigene Heimstätte haben, wo wir sagen können, hier Kirgisen, Kasachen, hier ist euer Zuhause, hier will ich sein, hier möchte ich mich weiterbilden und ich möchte auch als Kirgise, Kasache stolz nach außen auch zeigen, dass wir ein eigenes Land haben, dass wir eigene Kultur haben, dass wir was sind. Und
бүргені күма өбәзәтсін ауф кегізі. Мен ғотыр бір пойын, Хаяти Аевай сон сөздерді айтып кетті. Неміс жоғымтан аз ғотыр бірін. Мұрас мадани өйімді ашқан, анткен Хаяти өзі маданиятқа Аевай ғызығат, анан музыка жатында Аевай ғызығат. Анан сұртқары бұл өзі дағы мигрант болып чоңойғон мен қайнен қайнатауыз, атауыз мен апауыз, бұл жақадағы мигрант болып келішкен. Хаяти менен мен жолдошым, даға бір қайнен бар. Үшеуі бұлар жаңағы мигрант атенес іштеген, мигранттарын балдар болып чоңойшқан, өздерінің атамекені. Бұлар бұл жақта чоңойып қалғандан атамекен дайыма іздеп келішкен. Біз деген азиатпыз, бор-бордық Азиядан келеміз. Анан айтып беретпай, мысалы, достору итальяндар, мысалы, жанағындай башқа ұлттың өкілдерінің ар бірін өзінің бір культурный, мадани бор-борлары болады, бір институттары болады. Алар өздерінің жанағы мекен саңында ошақта чоғылышып топтолырып, бұларда ошол болып тұрда. Анан ошоны дайыма жүрегімді еңсіп келген екен, ошондой бір мадани бор-бор ашсақ, мен ошаққа барып өзімді бір қазақ қатар сезсем. Анан маға да айтып жүрді, ұшын бір қазақ, қырғыздар оқшыш үлі да маданият салды. Бір жерде бір мадани бор-бор болса, қырғыздар, қазақтар келіп, ұшыл жерге келгенде мен үйіме келгендей болып сағын үшім тарады деген болса деп. Анан азыр ұшыл жатында да бұл іштеп жатып, бір өзі үстін бір мадани бор-борды ачалы деп бұйрысы ұшылын үстінде іште отауыз. Анан сыртқары Қырғызстанды сен сұрап қалбадың неге көрік сүйетті анткені. Мұрынқы жұвайы, мен мұрынқы ауысының қырғыз болған. Анан бұл қырғыз қызын әлі сүйіп қалбасынан Қырғызстанды қошу сүйген. Негізі европейцтер, башқа әргектер қырғыз қызын сүйенде қырғыздардың бір ұшындой бір аялдардың бір қасиеті бар екен. Мен көрсетсем керек. О, көрсетсем. Бізді ұшу мекеніміз менен болған, біздеге емне тешірсе ошонысымен сүйіп алышады да біздечі. Мысалы, мен жолдошымдағы Қазақстаннан Қырғызстанға көріп болады. Хаяти жылына маға қарағанда 7-8 жолы Қырғызстанға барады. Ысык-Көлді сүйет, ошол жақта жайлауын сүйет, біздің барып самалға барып, самал ішіп келеді. Анан барып айтады да, қарачы сонын қонорыңменен барып, борсоқменен қаймақ жейімді айтады. Суы башқа дейді, тамағашы башқа дейді, айывай мұндай бір. Соның мекенінгер бар деп, анан бұл Қырғызстанды, бұл бірінші жұбай Қырғыз болғындықтан, жұбай арқылы Қырғызстанды сүйіп, анан әлі кече Қырғызстанға көрік барады. Анан азыр ойын айтпады, ойлап жүрет, бір Қырғыз, Қазақ, бір мадани бор-бор ашса келешекте деп. Ошон эле Джакс Фрименди былтыр чакырды, былтыр алдыаттан ба былтыр чакырдыңар. Ооба, анан эң биринчилерден болуп гонорар системасын киргизип, аларды баалап атканыңарды аябай кубанычтуу нерсе. Ушуга токтолуп кетсеңиз. Ja, wir haben natürlich, ich habe mit meinem Jenge Guma vor 2 Jahren schon gesprochen, dass sich die Musikszene in Kirgisistan verändert hat. Und ich liebe, wenn ein Land innovativ ist. Und die Musik in Kirgisistan hat mir sehr gut gefallen. Ich habe damals, als Bakr und Ulut Manov rauskam, habe ich Guma auch direkt gesagt, wir würden gerne diese beiden Rapper oder Musiker nach Deutschland holen. Und dann haben wir uns dann halt irgendwann mal, haben wir uns für Jax und Freeman entschieden. Aber die Musik hat sich weiterentwickelt und das ist super, super interessant. Und wir wollten ein Stück Kirgisistan den Leuten hier in Deutschland, den Leuten, die hier als Au-pair kommen, Migranten sind, einen schönen Abend schenken. Für uns ist es wichtig, immer positiv zu sein, nie negative Gedanken, nur an unsere eigenen Ziele zu denken. Und ich und Guma, mein Jenge und mein Bruder, ich habe ein freundliches, brüderliches Verhältnis, weil ich mit diesen Menschen immer gut umgegangen bin. Ich habe nicht so ein Verhältnis wie alle anderen Menschen, die einen Bruder haben, die eine Respektperson sind. Wir respektieren uns, aber wir sind wie Freunde und das ist für uns immer wichtig, ehrlich zu sein, sauber zu sein. Und wie gesagt, ich
ich liebe Kirgisistan und Kasachstan, ich liebe Zentralasien und für mich ist wichtig, auch ein Stück Heimat hier zu haben und nah zu sein, auch für meine Kinder, weil ich weiß, wo ich herkomme und wer seine Vergangenheit nicht weiß, wo er herkommt, der wird auch später keine Zukunft haben. Жаштарга мен аябай суктандым Назира. Биз ошо ырчыларды чакырып сүйлөшүп атканда, азыркы жаштар өздөрүнүн эмгегин баалаганды билет экен, анан башкалардан да ошону талап кылат экен. Аябай өздөрүн сатканды билишет экен. Анан Хаяти айтып кеткендей, бул ошо студенттерге жакшы, жаштарга жакшы кече уюштуруп берем. Аябай бир бул көрүп келди да Кыргызстандан аябай катуу чыгып атыптыр. Силердин Кыргызстандагы балдар СНГ боюнча аябай катуу чыгышып аткан экен. Кел ошолорду бир алып келип, Германияда концерт кылабыз деп калды. Анан кийин биз сүйлөшүп ошо Жакс менен Фриманга токтолдук. Аннасында азыр Улук Манап, Бакыр деген дагы аябай биздин шоу бизнестин өкүлдөрү катуу чыгышып атат. Анан биз ошо Жакс менен Фриман келип кетишти, абдан сонун концерт болду. Аябай мындай ойлойсуң да эми рэп десе эле бир орусчаны анан англисчени көтөрсөң, булар кандай ушундай нукура кыргызча сөздөрү жазылган ырларды ушундай азыркы мындай заманбап стиль менен ырдап чыгышып атат деп суктандык чынындачы. Анан сүйлөшүп биз биринчилерден болуп биз мындай Хаяти да башкача ойлонот, айтты да эми бул ырды продукция кылыш үчүн бул бизнес кылган адам катары бул ырга да канча эмгек кетет, бул ырдын артында канча команда иштейт. Бул мисалы сен эле ютуб каналганда сен менен эле канча эки жигит жүрөт, коштоп тартып ар бир көрүүчүлөр мисалы ырды эле угуп коюп анан түшүнүшү кыйын экен да мунун артында канча эмгек жаткан. Анан биз айттык, кел биз биринчилерден болуп эгер ушул балдар Кыргызстанды борбор Азиядагы могу маданий жаатында кыргыз тилин өнүктүрүп жондоруна көтөрүп келаткан сүйрөп келе жатат да жана рэпти көтөрүп чыгарышып атат, балдарды эмне үчүн биз ошо эмгектерине татыктуу кылып гонорар бербешибиз керек? Ал бир ырды жаратыш үчүн ошончо команда иштейт экен, алардын да чыгашасы бар экен. Эмне үчүн биз алардын эмгегин баалабашыбыз керек? Анткени ар бир эмгек бааланыш керек да деп биз биринчилерден болуп Хаяти ошол гонорарды ошо кыргыз маданияттын өкүлдөрүнө, ырчыларына төлөп берели деп киргизген мына Хаяти болду. Хаятинин сунушу менен биз биринчилерден болуп ошо гонорар бердик ырчыларга, бүт чыгашаларын мойнузга алды. Анан бизден кийин башка уюмдар дагы ошондой системага өтүштү. Анткени биз ойлойбуз, биз мындайча айтканда бир жаңылануу киргиздик шоу бизнеске. Бизге келген ырчылар дагы ыраазы болуп кетишти. Анан биз ойлойбуз, биз туура эле кылдык, анткени алардын эмгеги бааланыш керек. Алардын дагы мисалы ал эле эмес, башка келе турган ырчыларга дагы ошондой гонорар берилиш керек. Ырчы болобу, журналист болобу, кандай гана маданияттын өкүлү келбесин, алар биздин Кыргызстанды көтөрүп аткан, Кыргызстанды алдыга сүрүп бараткан адамдар да. А эмне үчүн биз алардын эмгегин баалабашыбыз керек? Туурабы? Туура. Сонун чында менин чыгымдарым, гонорарым, баардык нерсе, эс алуум, Италия, Франция, Амстердам баардыгы колго алышып, аябай ушундай чоң жөлөк болуп аткан команда. Мен аябай ыраазымын силерге. Анан азыркы тапта Мерген Турганга да продюсер болуп, мына биз 35 жыл Мерген Турган сахнада экен, эч кимибиз баалап атырбыз, барктап атырбыз. Ушул кишилер баалап, барктап, баардык колдоолорун болгон документтерине чейин болобу, үйүнө чейин болобу, клип жана ырларына, айтор баардык жагына колдоо көргөзүп, азыркы тапта мына Гамбургда, Көлндө сонун концерттерин өткөрүп берди. Анан эмне үчүн Мерген Турганды колдоого алдыңыздар? Эмне үчүн ага продюсер болдуңуздар? Мерген Турганды мен жеңгемден тааныштым. Бизим үчүн мураста адамдын биз ичине карайбыз го. Мен Мерген аны тааныштым. Ичи жакшы, калп менен сүйлөйтүн киши экен. Бизим культур клубда политик жок. Бизде
динди айрып устаймыз. Биз өзүбүз мусулманбыз, алхамдулилла. Бизге кишилик керек кой. Позитив керек. Бизде расизмбыз жок. Мен муну Германияда мен 50 жыл өмүрдө көрдүм. Германияда расизмбыз жок. Содан мен ар кимге айтам, биздин өзү казак, кыргыз культурумузда да расизмбыз болмоо керек. Бар нерсе позитив болуу керек. Жакшы ой менен жүрүүбүз керек. Со ойдан Мергем аганы солай тааныштым. Содан бул кишини сыйлап, адамчылыгын сол үчүн концертти бердик. Түшүндүң эле да? Сиз кененирээк бул Мерген турган менен ушундай мен аябай ушу жүрөгүм менен сүйүндүм да, ушу Мерген турганды баалап, бардык нерсесин колго алып, анан алаканына салып, көзүн агы менен тең айланып аткан сени көрүп, ушундай жүрөгүм менен ыраазы болдум. Мерген байке жөнүндө айтсам, ал Мерген байке ошо келгенден кийин, Германия келгенден кийин 2 жылдан кийин угуп калдым мен кыргыздардан ушу Мерген турган агабыз ырчы келиптир деп. Бирок биз шыр эле таанышкан жокпуз. Анткени мүмкүнчүлүктөрү болгон жок, анан ошо өзү айтып кеткендей Нурмат Садыровтор келгенде Берлинден концерт көрүп, ошол жерден сүйлөшүп, анан биз мен бул Кудайдан бир берилген бир мындай бир план болсо керек деп ойлойм да. Анткени деген эмнеге Мерген байке биздин регионго түшүп калды да, биздин жаныбызга келди. Балким Кудай атайын Мерген байкени бизге жиберди. Анткени мындай экен да, биз ошол жерде отурукташып калгандан кийин Мерген байкеге таанышканда эле мындай ага карындаш болуп, анан Каяти менен тааныштырдык. Жолдошум, биз үй бүлөбүз менен байкени жакшы көрүп калдык. Иши абдан таза, эч бир кымындай кири жок, мындай бир эч бир адамга бир жамандык тиле каалабаган, тилебеген, баарына жакшылык каалаган адам, ушундай жүрөгү таза адам экен. Анан Каяти да жактырып, биздин уюм бул айтып кеткендей мындай расизм эмеспиз, дин саясатка эч кийлигишпейбиз, биз үчүн баардыгы бирдей. Анан Каяти дагы көрүп жүрдү башка концерттерде. Мисалы Мерген байке конок катар чакырат, бирок ошо 3-4 ырдаса залды алып коет да. Потенциал күчтүү, ушунча көп энергия бар байкеде. Анан бир концертин Гамбург уюму өткөзүп берген, түндүк уюму. Анан кийин ал 2 жыл мурун болду. Анын 2 жылда ичинде Мерген байке көп жаңы ырларды жазыптыр. Анан азыркы тапта ошо биздин жаныбызга коңшу болуп көчүп келип, анан мындай бир жерге отурукташып калгандан кийин байке азыр чыгармачылыгына толук кандуу киришип, альбом жазып салды. Анан биз айттык байке деп 2 жыл мурун ошо таанышкандан кийин, 2 жыл эмес, бир жыл мурун. Туура айтайын, бир жыл мурун да. Бир жыл мурун Каяти айтып калды, бир концерт жасап берели Мерген байкеге, өзүнө бир мындай чыгармачылыкка, жана бир Европада бир эме бар, камбек деп коет го, кайра кайтып келип жана чыкпай калган, ошондой бир камбек жасайлы деп анан ошонун үстүндө иштей баштадык. Анан оюма сразу сен келдиң, мындай алып баруучу катары, анткени Мерген байкенин дагы концертин өзүнө катуу ишенген адамдар алып барыш керек деп ойлойм. Анткени эми өзүң билесиң, Назира, баары эле макул боло бербейт. Анан сен шыр эле макул болуп келип, уккан күндөн баштап жарнама жактан да колдоп атасың, иши кылып сен колуңдан келген бардык нерсени жасап көтөрүп, ушул байкени ушундай деңгээлде концертин алып берип, бизге аябай кубаныч тартуулаган үчүн биздин уюмдун атынан, Хаятинин атынан, өзүбүздүн атынан, анан сен камерага тарткан оператор балаң Мирланга дагы чоң ыраазычылык айтып, чоң алкышыбызды айтабыз. Сен өзүң айткандай, бул тарыхка жасалып аткан бул көз ирмемдер да, азыркы Мерген байкенин интервьюсу, анан ошонун баарын колдоп аябай бизге бир чоң бир күч дем берген силер да болдуңар. Ошого биз да ыраазыбыз. Анан Мерген байкени мен ошо көзүнөн байкайт элем да, сахнаны сагынып атканы, мындай бир
бир жерде барып бир концерт болсо деле мындай сахна турса ошону мындай билинет да көзү өтүп бир жана бир кичинекей бала бир балмуздак жегиси келип ушундай болот го прям эме жанындагы адамга билинет да микрофон кармап чыккысы келип атканчы анан байке сиздин концертти кылабыз кылабыз деп анан бүт мындай айттык убакыт сааты келет сиз биринчи көчүп келиңиз деп анысы да болду мынакей кудайдын буйругу менен анан концертинин ошо өзүнүн бир азыр мисалы таланттуу адамдарды негизи эле биздин бир эме биздин коом бир артта да убагында эч ким баалабайт мисалы азыркы сен көтөрүп аткан актуалдуу маселелер мүмкүн бир 15-20 жылдан кийинби Назира ошол убакта Назира чыркырап айтып аткан экен туура айтыптыр деп бир сага да бир менин бир тилегим бар да бир армияң болсо артыңда ушинтип мына бир кыз ушинтип аялдардын укугу үчүн кыйкырып атат балдардын укугу үчүн ушунда артында бир колдоп кеткен сенин ой пикириңди максатыңды бөлүшкөн бир кыргызстанда аялдар көп болсо биз бат эле өнүгүп негизи аялдар көп нерсени жасайт да өнүгүп кетмекпиз анан мерген байкеге кайра кайрылып келсем ошо биздин тилегибиз аткарылып мына Хаяти колдоп бул эң чоң демөөрчү кайным Хаяти ыраазымын Хаяти сага да ошо бүт идеяны баштан баштап колдоп бергениңе анан ошо кусалык болду ичиндеги ал бизге билинип турду сахнага кайткысы келген кусалыгы анан мен ошол жоопкерчиликти мойнума алып эми продюсер деп айтылып атат бирок мен мындай жардамчысы катары өзүмдү эсептейм колдон келген жардамды беребиз анан буйруса келечекте мерген байкени бул европанын сахнасын багындырса деп ойлойбуз анан мерген байкеге ал жаатында ошо азыр тилди өздөштүрүп немис тилин бир жакшы өздөштүрүп алса буйруса ошо Кёльн шаарына да бекер келген жок Кёльн шаары биз турган шаар бул медианын борбору Германияда бүт күчтүү телеканалдар Кёльн шаарында анан мен ойлойм бул кудайдын да бир планы болуш керек буйругу болуш керек мерген байке бул жөн бул шаарга келип калган жок келечекте буйруса дагы далай альбомдорду жаратып мерген байке европанын сахнасын багындырат деп мен аябай ишенем аябай сонун жасап аткан иштериңерге мындай иштериңер теңдешсиз да Хаяти сонун мындай кыргыздын тарыхына сонун чоң салым кошуп атасыз сиз бул бааланбай калат деп тарынбаңыз жок тарынатын эч нерсе жок баары жакшы позитив шүгүр кудайга 2024 жылы позитив баштады баары жакшы болсун мен бир сөз дагы айтайын мен үчүн да мен мигрант болуп германияда өстүм мен жалгыз мамамдын жанында өскөн жокмун мен апам жанында өстүм менин апам атам убакытта Истанбулда болгон Истанбулда Күнүшкөй деген жерде мен 3 айлык экен мени мамам папам апамга сыйган мен апамдын баласы болдум го мен сол убакытта көрдүм айелдер күчтүү болгонун айелдерге да көп көп рахмет азыр культур клубта да көрүп отурмун көп айелдер көмөктөшөт айел дегенде айел менин хиро менин өзүм хиро апам болду го содан мен билем айелди сыйлообуз керек айелдерге карообуз керек көп айелдер бизге көмөктөштү үчүн мен айелдерге да бизде немечи данкшон дейди рахмат дейди аларга да рахмат айтып коем баарына көп германияда да көрүп отурмун көп жеңем кусаган айелдер көп мен кусап түшүнөдү ойлойду сонун айтып коейкчи биз азыр германияда азыр карасаң 2024 жылында айелдердин хактары көбөйүп бара жатыр үлкен үлкен позициондорго барып отур түшүнөм фьючерда кыргызстанда да сен кусап үлкен үлкен айелдер чыгып саанелерге чыгып үлкөн үлкөн жумуштарга кирсин эмнеге десең айел биринчи баланы түшүнөт экен баланы түшүнгөн киши мен дейм окусаган кишилерге сыйлообуз керек деп сону ичимден айтайын деп койдум да ичине косуп аябай сиздерге да рахмат Хаяти аябай
мен иштерме да кайва көп суктануу менен көп айтат. Назира мындай кыл, Назира тигиндей кыл, боо теманы көтөр деп аябай колдоп турган. Хаятсы сага рахмат чоң. Биз кыргыздардын атынан, Кыргызстандын атынан, мерген тургандын тууган уругу болобу, күйөрманы болобу, баарынын атынан ушул чийдемдер үйбүлөсүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Силер биздин тарыхый, биздин таланттуу адамыбызды колдоп атасыздар. Биздин дагы андан мерген тургандан сырткары башка таланттарды дагы колдоп жатасыздар. Силерге аябай көп-көп чоң-чоң рахмат. Хаяти бар бол, аман бол. Бардын башында ушул Хаяти турат. Хаяти бүт чыгымдарыбыздын баарын көтөрүп атат. Хаяти кыргыздын музыкасын көтөрүп атат. Кыргыздын маданиятын көтөрүп атат Германиядагы. Аябай ушуну баалашыбыз керек, ушуну сыйлашыбыз керек. Муну баркына барышыбыз керек деп ойлойм. Гүлмайрам болсо мына өзүн болгон кыргыздыгын салып кыргызды жездебизге кайнысына үйбүлөсүн аябай сүйдүрүп монтип сонун кыргыз деп чуркап атат. Аны дагы баалашыбыз керек. Бүгүн аябай сонун бир үйбүлөнүн үлгүсүн көрүп атабыз. Жан дүйнөбүзгө бул үйгүл. Мен аябай ушул үйгө келип алып, Гүлмайрам үйүнө келип алып, Гүлмайрамдын бактысына сүңгүп жаман жыргап атам. Мындай мен табитимди ачып атам дебейм. Күйөөгө тийүү табитимди. Ошол рахмат, бактылуу бол. Кыргыздын кыздарынын ыйын көрүп барып көнүп калыптырмын Кыргызстанда. Ар бир ыйлаган аял мага жазат, мага чалат. Бул жакта Германиядабы, Европадабы кыргыздын кыздарынын бакытын көрүп аябай кубанып атам. Ушуну тең бөлүшүп атам силер менен. Рахмат силерге, рахмат Гүлмайрам, аябай сонун маек куруп бердиң. Разыбыз сага, разыбыз Хаяти. Урматтуу YouTube каналым көрүүчүлөрү, бүгүнкү каналым, бүгүнкү эфирим аябай сиңимдүү, сонун болду болуш керек. Эгер силерге жакса, көңүлүңөргө сиңсе, бөлүшүп коюңуздар, каналыбызга катталыңыздар, бири бириңизге айтыңыздар. Комментарий, чийдемдер үйбүлөсүнө балким сонун бир кала тилек жазат чыгарсыңар. Рахмат силерге, көңүлүңүздөргө. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта мантырмыздар.